Assalamu alaikum, hurmatlı Uzak News kanalının körüçülörü. Sizler menen bugün bir satıla turgan üy boyunca söyleşebiz. Hazır men turgan yer Ырыс айылык, Сузак районы Ырыс айылык мотуна караштуу. Аламал жак деген жер. Анан бул көчөнүн аты Мариям Уздено деген көчө. О, мечитти көрүп турсаңыздар, бул мечит ошол Абдулазиз Дамлануунун мечити. Анан бул жактан 4 көчө бар. 4 көчөдөн киргенде ушул жактагы бурулгандагы биринчи үй ушул жакта. Андай болсо достор, сиздер лайк басып, комментарий жазып туруңуздар. Ар бир сиздердин ой пикириңиз биз үчүн маанилүү. Жана видеонун акырына чейин көрүп, досторуңуз менен бөлүшүп койсоңуздар болот. Мына достор, жолдун боюнан 30 метр ичкери киргенде эле ушул үй. Негизинен үйдүн аянты 6 сотик. Азыр сиздерге толук көрсөтүп атабыз. Бул үй 2020 жылы салынып бүткөн. 2 жыл болду салынып бүткөнү. Азыр мына үйдүн чегарасы ушул бетондон, мына ушул ушундай. Анан бул жагы болсо аркы жагында 2 метр жер бар. Ушул дарактан ушундай кылып туруп чегарасын уруп алса болот экен. Кызыл китепте ушул жерлер киритилген экен. Бетондор, бетондор мына подушкалар менен кошо куюлуп тур. 1 метрдей бар экен бетондун узундугу. Мына вороталары деле жаң экен. Бул арка жагын деле көрсөтүп атам. Бул жерде негизинен комшулар жашайт, үйлөр бар. Бул жерде мына полный песка блок менен тосулган. Бул жагы да, бул жагы полный ограждение песка блок менен тосулган. Азыр болсо ичкерин кирип көрсөтүп атам. Мына кирген деле чоң аянтча бар. Бул жерде өзүңүз көрүп тургандай эле таза суу бар. Анан светтер түшүрүлгөн. Ушул бир комнатасы бүткөн. Анан бул жактары бүтө элек. Толук бүтө элек. Көрсөңүздөр болот мына. Бул жакта бул жагы да пустой аянтча. Анан подвалы бар экен. Подвалы болсо 18 метрге 2 метр экен. Өтө чоң. Анан бунун ичи ошондо 1.80, 1.90 ушундай бар экен. 1.80, 1.90 бою. Беймурал бир адам кеңири жүрөт экен кыйналбастан. Ушул жакта мына жерлерге душ курулат деген планы болгон үчүн ушул жерден кичинекей эшик кылып койгон экен. Үй болсо камыш менен урулган. Шифрону көрүп атасыздар. Мына бетондор мощный куюлуп тур. Подушкасы бар. Анан бетон. Ошондо бетон узундугу 1 метрдей. Сокулу болсо 4 катар бышык кирпич менен урулуп тур. Азыр болсо үйдүн ичи менен тааныштырып өтөм. Лестница бар экен. Лестница менен чыгабыз. Анан бул жакта ушул айткандай эле бир комната даяр үй бар экен. Кичине ремонттоп койсоңуздар жапжаңы үй. Бул жактан чыгып бул коридор болсо, коридору 2 метрге 18 метр. Мына так, бул жерде ошондой 1, 2, 3, 4, 5, 6 ушунун айнеги бар экен. Бул жак дагы бир комнатасы. Көрүп атасыздар, үстүнөн лай басылган. Бул болсо 4×4 комната экен. Полу болсо чашка куюлуп тур. Бул комнадан чыкканда эле дагы бир комната бар экен бул жакта. Мына полный светтер түшүрүлгөн. Көрүп атасыздар, бул дагы 4×4. Бул жактан дагы эң акыркысы. Бул жердин узундугу өлчөм бул жер болсо 5×4 ушундай экен. Мына көрүп атасыздар,
Дайяр салынып калган үй, кичине мээнет кылса, вообще мощный үй түсө болот. Үйдүн бийиктигин ушул жерден билсе болот, мына воротадан бийик турат. Анан полный комшулардын үйүн же көчөлөрдү ушул жерден көрсөңүздөр деле болот экен. Негизи үй вообще мощный салынган. Мына достор, негизинен өзүңүздөр көрдүңүздөр. Болушунча сиздерге кыска убакытта көрсөткөн аракет кылдым. Аянты дагы бир жолу кайталап өтөм. Аянт 6 сотик, кызыл китеби бар. Ушул үйдүн аркасында 2 метр жери бар. Буйрусам мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Үй вообще мощный салынган. 1, 2, 3, 4 комнатасы бар экен. И 2 метрге 18 коридору бар. Шифрлери эле жаңы. 1 жыл, 2 жыл болду салынып бүткөнүнө. Ушул жерде колдон чыгарбастан тез де байланышып алып коюңуздар. Тез арада сатылат. Бетондорду көрүп атасыздар, мощный мощный салынган. 1 метрде мына бетондор деп. Забор өтө бийик көрүп атасыздар. Ошондуктан достор, дагы кошумча болсо, бул ушул жердин жанында мектептер бар, садиктер бар. Бул жактан ошол Кировдун центрине жакын кичине эле жүрсө ушул мектеп садиктерге жетет, больницасына жетет. Бул жактан болсо шаарга деле жакын. Негизи вообще мощный жерде жайгашкан, жолдун боюнда эле, андай тупик-супик эмес. Ошондуктан шашылыңыздар, канча айтсам деле сөз көп. Ошондуктан достор, сиздерге аз сүйлөйүн, ушул телефон номерлери аркылуу байланышыңыздар. Сиздерге дагы толук маалымат беребиз. Эгер ушул видеолор сизге жаккан болсо, комментарийге жазып, анан лайк басып коюңуздар. Баарыңыздарга ассалому алейкум. Сиздер менен Сузак News каналы болду.